Айта келсе, миң нуска. Асыл сөз бар кыргызда. Керектүүсүн кемитпей колдонолу турмушка. Ободо Кыргыз радиосунун нуска уктуруусу. Бул нускада ой менен сөздүн салмагы бар. Ошол салмактуу сөздү угуп, ойго маани бергенде гана ар бир адамдын жан дүйнөсүнө жарык кирип, рухий азыктар ачылып, жашоонун жакшы жагына багыт алдырат. Ошон үчүн бабалар сөзү баалуу, ою омоктуу. Сиздер бүгүнкү уктуруубуздан кыргыз генетикасынын ачылыштары тууралуу экономика илиминин докторанты, Кыргызстан тарыхчылар ассоциациясынын мүчөсү, байыркы көчмөн цивилизациясы коомдук фондунун төрагасы Кубан Чороев менен болгон маектин экинчи бөлүгүн улантып уга аласыздар. Микрофонду уктуруунун редактору мен Гүлжамила Шакировамын. Кыргыз көгүн билбесе кемиген, тегин билбесе тентиген эл болорун биздин бабалар мурдадан эле билип, жет атасын билбеген кул деп ата тегин билдирүүгө балдарына ашыккан. Биз өткөн уктуруубузда Кытайлык кыргыз санжырачысы Төлөк Төрөкан уулунун Кыргыз эл тарыхы китеби тууралуу сөз кылган болчубуз. Бүгүн аны улантып, Чороев Кубан мырза менен маектешкени турабыз. Улууна саатты жет атасы тууралуу өзүнүн чоң атасынан да угуп, анын канында кыргыз каны ойноп, кыйырда жаткан байыркы бабаларынын ДНКсынын башак булагын издеп, өзү да ошол иштин башында турган Чороев Кубан мырзанын жасап баштаган иштери алгылыктуу экенин угуп, чексиз кубанычта болгон элек. Эмесе сөзүбүз кайрадан Кубан мырзадан улансын, суроо узатып жооп алалы. Бул жерде чындыгында эле ошол доордо кыргыздын ата теги болгон ата тегинин аттарын да айтып атат. Түрк, түтөк, түтөктүн баласы Ыстам. Мына ошол Ыстамдан кыргыз эли тараган жөнүндө, бул жерде кыргыздын таралышы жөнүндө уламышты айтып атат да. Анан булар ошол Сырдария менен Аму дарыянын боюнда жашаган жөнүндө маалымат берип атат. Чындыгында эле 7000 жыл мурун биздин ата тектер ошол Аму дарыянын боюнда жашаганын дүйнөлүк илимпоздор, Американын, Германиянын илимпоздору аны бүгүн Nature журналына макалаларында жарыялап чыгып атат. Эми экинчиси, мындан 4700 жыл мурун ошол Ыстам атабыздын балдары десек болот да кыргыздар. Бул жерде жазат Ыстам балдары менен Уралга, Эдилге көчөт дейт да. Жанагы бүгүнкү Россиядагы Волга. Кыргызстан тарыхчылар ассоциациясынын мүчөсү, байыркы көчмөн цивилизациясы коомдук фондунун төрагасы Кубан Чороев менен болгон маектин экинчи бөлүгүн улантып уга аласыздар. Микрофонду уктуруунун редактору мен Гүлжамила Шакировамын. Кыргыз көгүн билбесе кемиген, тегин билбесе тентиген эл болорун биздин бабалар мурдадан эле билип, жет атасын билбеген кул деп ата тегин билдирүүгө балдарына ашыккан. Биз өткөн уктуруубузда Кытайлык кыргыз санжырачысы Төлөк Төрөкан уулунун Кыргыз эл тарыхы китеби тууралуу сөз кылган болчубуз. Бүгүн аны улантып, Чороев Кубан мырза менен маектешкени турабыз. Улууна саатты жет атасы тууралуу өзүнүн чоң атасынан да угуп, анын канында кыргыз каны ойноп, кыйырда жаткан байыркы бабаларынын ДНКсынын башак булагын издеп, өзү да ошол иштин башында турган Чороев Кубан мырзанын жасап баштаган иштери алгылыктуу экенин угуп, чексиз кубанычта болгон элек. Эмесе сөзүбүз кайрадан Кубан мырзадан улансын, суроо узатып жооп алалы. Бул жерде чындыгында эле ошол доордо кыргыздын ата теги болгон ата тегинин аттарын да айтып атат. Түрк, түтөк, түтөктүн баласы Ыстам. Мына ошол Ыстамдан кыргыз эли тараган жөнүндө, бул жерде кыргыздын таралышы жөнүндө уламышты айтып атат да. Анан булар ошол Сырдария менен Аму дарыянын боюнда жашаган жөнүндө маалымат берип атат. Чындыгында эле 7000 жыл мурун биздин ата тектер ошол Аму дарыянын боюнда жашаганын дүйнөлүк илимпоздор, Американын, Германиянын илимпоздору аны бүгүн Nature журналына макалаларында жарыялап чыгып атат. Эми экинчиси, мындан 4700 жыл мурун ошол Ыстам атабыздын
балдары десек болот да, кыргыздар. Бул жерде жазат ыстам балдары менен Уралга, Эдилге көчөт дейт да. Жанагы бүгүнкү Россиядагы Волга дарыясы ошол Эдил деп аталат. Анан Эликтоо дейт, Эликтоо Уралды. Мына ошол жака барып, ошол жерде бир топ жылдар жашаган жөнүндө маалымат берет. Экинчисинде ыстам деп атап койгонунун себеби ал таштан тамсалган экен да. Чындыгында эле бүгүн Уралда Абашева сын ташта деген маданият бар да. Бүгүн Аркайым шаар комплекстери табылган 80-жылдары. Ошол чындыгында эле ошол доор мындан 4700-3900 жыл мурун жашаган элдердин маданияты деп айтат да. Чындыгында эле ошол жакта таштан салынган, биринчи дүйнө жүзүндө таштан салынган тамдар бүгүнкү күнгө чейин сакталып калган да. Археологдор аны таап, аларды ошол элдер кимдер деген суроого Франциянын, Германиянын генетиктери ошол жерден Буланова деген кыштактан Челябинск облусунун курган маданияты менен коюлган сүйөктү алып чыгышат да, ошонун ДНКсын окушат. Андан кийин Россиялык Таганкин деген окумушту ошонун ДНКсын окуп чыгып туруп ал жазганы бар да. Бул бүгүнкү күндөгү Кыргызстанда жашаган эркектердин 70% ушул адамдын тикелей урпактары деп жазат да. Демек элестетиңиз, 4000 жыл мурун жашаган биздин ата тектин сүйөгүнөн ошол эң кыргыздын атасын таап чыгып атат да. Эми бул Абашева сын ташта маданияты эмнеси менен дүйнө илимине кызык? Бул элдерди айтат, жанагы биринчиден тамсалып атат. Экинчиден алар жылдыз санакты өтө жакшы өздөштүргөн эл болгон экен да. Жылдыз менен бардык нерсени. Үчүнчүдөн алар салган тамдар биринчи адам оюнан эле салып койгон тамдар эмес да. Алар ушундай татаал математикалык, архитектуралык биринчи пландаштырып туруп сала турган үйлөр экен да. Жөн эле салып кое турган үйлөр эмес. Демек бул кишилер, биздин ата тектерибиз ошол 4700 жыл мурун маданиятынын деңгээли ушунча бийик жеткенинен кабар берет да. Ошол жерде Ыстам атабыздын балдары ошол жерде жашаган жөнүндө Төлөк Төрөкан уулунун кыргыз эл санжырасында кенен маалымат берип атат да. Бул керемет эмеспи? Экинчиден, бул Төлөк Төрөкан уулунун китеби жөнүндө бир аз сөз айтып койсок болот да. Бул китеп 17-кылымдарга таандык китеп. Совет доорунда 30-жылдары Кыргызстандан Данияр Казы, анан Акын Казы деген ал убакта багы орусча айтканда раскулачивание эме болуп, бул жактан качканга мажбур болушат да. Булар багы кат сабаты жоюлган адамдар болот да кыргыздардын арасында. Анан Кытайга качып барганда Акын Казыны кызыл аскерлер атып коет экен. Данияр Казы кутулуп эптеп Кытайга жетип, белгилүү манасчы Жусуп Мамайдын агасы Балбайга барган экен да. Ошол Балбай аксакалда дагы бир топ китептери калган деген сөздөр бар. Бул Төрөкан деген аксакал ошо Балбай менен дос кишилер экен. Төрөканга ошол 17-кылымга таандык китеп Кыргызия зар заман китеби калып калат. Төлөк аксакал дагы кат сабаты жоюлган казы киши экен өзү дагы. Мына ошол китептердин баарын окуш үчүн өзүнүн өмүрүн арнаганын, турмуш кыйнап кыстап бала чака дейт, бирок бул жакта менде кыргыз элинин астында аманат китеп жатат, мен ошо китепти кыргыз элиме жеткиришим керек деп аракет кылганда бул киши ошентип өмүр бою эмгек кылып жүрүп, ошол тытылып, чыртылып бүткөн 17-кылымдагы китептен көчүрүп кыргыздарга тиешелүү нерсенин баардыгын жазып, өзү 80 жаштан ашканда басмага өткөрүп берип атат да. Бул 2012-жылы Кытайдын Кызыл Суу аймагынан басмадан араб ариби менен чыккан китеп да. Андан кийин Кыргызстанда ошол 2015-жылы Кыргызстандын Улуу Тоолор басмасынын редакциясында араб арибинен кириллицага которулуп
кайра эле Кытайдан бул китеп чыгат. Төлөк Төрөкан аксакал 2016-жылы Бишкекке келгенде мен дагы чогулушуна барган болчумун. Ошондо ушул китептин тарыхын айтып берген да. Байыркы заманда бул китеп кыргыздарды териге жазылган Бакаут жазуусу менен жазылган китеп экен. Бакаут деген биз буга чейин жанагы Орхон Енисей жазуусу деп айтып жүрбөйүкпү? Кыргыздар өздөрү бул жазууну эмне деп атаганы бүгүнкү күнгө чейин белгилүү эмес болчу, туурабы? А бүгүн Төлөк Төрөкан уулу ошол жазууну, Орхон Енисей жазууларын Бакаут жазуусу деп айтканы бул жерде жазылып атат. Бакаут дегени Орхон Енисей жазуулары жана таштарга жазылган урундар. Чындыгында эле мындай баканын бутундай болуп турат да, ошодон аналогиясын айтсак болот да. Анан бул кишинин айтканы бар. Бакаут жазуусуна чейин бул кумурска жазуусунда жазылган депчи. Демек кыргыздар ошол доордо биздин кылымдын башында эле жазууга ээ болгон, тарыхын жазган экен деген далил болуп атат да. Сиздер Нуска уктуруусунан кыргыз генетикасынын ачылыштары тууралуу экономика илиминин докторанты, Кыргызстан тарыхчылар ассоциациясынын мүчөсү, байыркы көчмөн цивилизациясы коомдук фондунун төрагасы Кубан Шуроевдун сөзүн угуп жатасыздар. Анан бул Төлөк Төрөкан уулунун Кыргыз эл санжырасы китебинин эмне кандай уникалдуулугу? Тили керемет кыргыз байыркы тил да. Мен чоң аталарымды кичинекей малдан ошо эски аксакалдардын сөздөрүн уккан жайым бар эле да. Ошолордун сөзү, ошолордун стилистикасы баардыгы берилген да. Эми ушуну окуп жакшы рахат аласың да. Анан дагы эмне жерлери бар. Бизде кыргыздарда көптөгөн салттарга байбыз да элбиз. Бирок ошол салттар каяктан келип чыккан, эмне үчүн келип чыккан биз билбейбиз, туурабы? А ушул китепте Төлөк Төрөкан уулу ошол салттар кайсы тарых менен байланышкан, кайсы хандын, кайсы инсандын тарыхы менен байланышкан, эмне үчүн ошондой салт пайда болгон? Эмне үчүн бизде миңдеген макалдар бар, макал лакаптар. Ошол макал лакаптардын тарых таржымалы кайдан келип чыкканы баардыгы ушул китепте жазылган да. Бул өзүнчө эле керемет окуган кишигечи. Анан эмне үчүн мен бул тарыхты биздин илимий тарыхка салыштырып айтып атам, бул негизинен биздин кыргыздын тарыхы деп. Бул жерде Төлөк Төрөкан уулу ошол сынташта маданиятынан кийинки андрон доору деп коет да, андрон маданияты. Бул деген ошол батыш Уралдан баштап бул жагы Каракум чөлү, Сырдария, Амудария, тигил жагы Түндүк Кытай, Енисей дегеле чыгыштагы океанга чейинки жер андрон маданиятына тиешелүү да. Мына ошонун баардыгын Төлөк Төрөкан уулу ошол доорду чагылдырган, биздин кыргыз элинин тарыхын тимеле ийне жибине чейин чечмелеп айтып берип атат да бул тарыхтачы. Эми бунун сөздөрү баардыгы ошол Енисейде казылган сөөктөрдөн чыккан ДНКлары баардыгы кыргызга тиешелүү болуп атат да. Ошону бул санжирадагы сөздөр менен салыштырып дагы эметип атасыз да, сиз? Мен ушул сөздөрдү илим менен салыштырып атам да. Мисалы элестетсеңиз, биздин заманга чейинки 8-9 кылымга тиешелүү сөөк скифтердин ханынын сөөгү. Тувадагы Аржаан деген кандардын көрүстөнүнөн чыгат. 24 килограмм алтын кийиминде эле ширелген. Мына ошону Гризнов деген улуу окумуштуу 90-жылдары улуу археолог орустардын ошолор таап чыгып, кийин Германиядан келген экспедиция изилдеген да. Ошол көрүстөндүн диаметри 120 метр диаметри. Баардыгына калкандар менен жыгачтан тизишкен төгөрөк кылып. Ошол көрүстөндүн үстүндөгү дөбөнүн таш кумдарын алып чыгыш үчүн 53 КАМАЗ таш кум алып чыгышкан да. Эми элестеткиле, ошол жерден 80 ат жабдыктары менен табылган. Ал жерден алып чыккан буюмдар ошол доордогу Индияга, Сирияга, Кытайга дегеле төгөрөктүн 4 бурчуна тийиштүү буюмдар болгон. А сөөк кимдики болгон? Ошол сөөктү кийин окумуштуулар мына ДНКсын изилдеп чыккандан кийин бул кыргыздарга тийиштүү субклад
кыргыздардын көп бөлүгү ушул кишинин урпагы болушу мүмкүн деген кортунду чыгарып атат. Бул Тувада аржаан көрүстөнү. Эми элестеткиле 2800 жыл мурун жашаган скифтердин ханы. Бул жерде Төлөк Төрөкан уулунун бир окуясы бар да санжырасында. Кыргыздардын хан ордолугу ошол маалда эки жерде болгон экен. Биринчиси Эдилде, экинчиси Енисейде. Енисей десе биз ошол эмен айт жанагы Тува аржаан эмеси табылган жер, бул Енисейдин башы да. Жана Кызыл деген жер бар Тувада. Ошол жерге жакын жайгашкан Турана Уюкский деп коет. Туран атты дагы айтып турат го, Туран депчи. Эми Төлөк Төрөкан уулу кандай кызык нерсени айтат. Ошол Эдилде болгон кыргыздын ханы Акылбек деген хан болгон экен. Ошол хан 40 жыл хандык жүргүзгөндө картайгандан кийин мен картайдым, эми ушул элимдин бардыгын чогулуп бир аш берейин дейт. Ошол ашка кыргыздын болгон урууларын баарын чакырат. Ошондо аксакалдардын баары чогулуп ашты бүткөндөн кийин Акылбекке айтат: сен Енисейдеги дагы бир чоң хандык бар да. Ошол чоң хан Турумтай деген хан болгон. Турумтайга кабар жетпей калды. Ал эгерде буну укса, чоң чатак болот, таарынат дейт да. Ошондо Акылбек хан айтат экен: ошол Турумтайдын чындыгында бул экөөнүн ортосундагы жол 6 айлык жол деп жазылат да. Ошол Эдил менен Енисейдин ортосунда. Силер анда мындай кылгыла дейт. Анын таарынычын жазуу үчүн ага бир атты жабдыктары менен менин атымдан тартуу кылгыла Турумтайга дейт. Бул мындан ары тартуу деп аталсын дейт да. Эми жанагы аржаан көрүстөнүндөгү 80 ат чоң ханы өлгөндө кыргыздын 80 уруусунан тартуу жөнөтүлгөн да. Ошону коюшкан. Эми элестеткиле, 80 уруу келип ошол чоң ханын ушундай биздин эл кандай эл болгон? Өмүрдү кастарлап, өлүмдү кадырлаган мына биздин ушу ата бабаларыбыз экен да. Ушунчалык кадыр менен ханын коюп 80 уруу 80 атын жабдыктары менен тартуу кылып койгон экен да. Эми окумуштуулардын таң калган жерин карасаңыз, ошол аттардын дагы ДНКларын текшерсе, ошол аттар дагы түпкү келип чыккан өзөгү. Аттар дагы бири-бири менен тууган эмес да. Бул деген кандай чоң территориялардан келген аттар, бирөөсү Сириядан, бирөөсү Индия жактан, бирөөсү Кытай жактан. Ушунчалык маданияттын деңгээли ошонтолордо көтөрүлгөндөрүн карасаңыздар. Мына ошентип кыргыздын ханын кадырлап койгон да. Жакшы, анда сиз ушунун баарын жыйынтыктап анан ачылыш кылсам деген оюңуз бар турбайбы? Ал кайсы убакка белгиленип атат? Эми чындыгын айтсам, мен ушул 2 жылдан бери ушул изилдөөлөрүмдүн бардыгын бир китепке жазып атам да. Чындыгын айтсам, мына мен Төлөк Төрөкан уулунун бул санжырасы менен быйыл июнь айында эле таанышып калдым. Төлөк Төрөкандын санжырасын окугандан кийин мен бул жердеги илимдеги маалыматтарга такыр башка көз караш менен ошолардын баарын элестетип окудум да. Эгер мен бул илимди билбеген болсом, анда мен Төлөк Төрөкан аксакалдын бул кыргыз эл санжырасын жомоктой эле окуй бермекмин да. А бул жомок эмес. Демек, бири-бирине байланышы бар болгондон кийин мунун келечеги дагы бар экен да. Чоң келечеги бар. Анан буйруса ушул жаңы жылдан кийин ушу Төлөк Төрөкан аксакалдын ушу китебин дагы бир сыйра анализдеп чыгып, ошол китебиме кошуп, кыргыздын балдарына жакшы бир булак болуп берсе деген ойдо болуп атам да. Ынтымакташтык аныткан экенсиз. Анткен себеби эмне үчүн мен бул аракеттерди кылып жүрөм? Өзүм экономистмин. Мамлекеттин өнүгүүсүнө экономика өнүгүш керек деп эле биз айтып жүрөбүз да. Американын Йель университетинин окумуштуулары 40 жылдык изилдөө жасайт. Кандай балдар турмушта чоң ийгиликтерди жаратат? Кандай балдар Нобель сыйлыгын алат? Кандай балдар чоң дүйнөдөгү белгилүү музыканттар жаралат? Кандай адамдардан белгилүү окумуштуулар
Чыгам. ишкерлер чыгаандар чыгат ушу адам цивилизациясына чоң салым кошкон деген суроону изилдегенден кийин алар айтат да адам баласынын кичинекей бала ийгиликтүү болуш үчүн ал өз теги менен сыймыкташыш керек экен. Өз теги менен сыймыктанбаган бала эч качан ийгилик жарата албайт деген тыянакка чыгып атат да. Демек биз кыргыз эли чоң ийгиликтерди жаратыш үчүн биз өз тектерибиз менен сыймыктанышыбыз керек. Жакшы ачылыштарды айттыңыз Кубан мырза. Кыргыз эли сыймыктандыра турган сөздөрдү айттыңыз. Ошол биздин элибизге күч кубат берип, кийинки жаштарыбызды сыймыктандырып кетсе, анда биздин улуу ата бабалардын алдында улуу дүйнөнү тааныган ошол. Уккан адамга бул кандай гана кулакка жагымдуу жаңылык. Бүгүнкү күндө антип түпкү тегин изилдемек тургай, мезгилге сиңип, ааламдашуу агымына чөгүп, тарыхтан өздөрү жоголуп бараткан элдер канча дейсиздер? Жер үстүндө 7000 жыл тарыхы жазылып, жогоруда Кубан Чороев мырза айткандай, анын ДНКсынан бери кыргыздык экени аныкталып жатканы, өлгөн бабаларыбыз тирилип келгенде болгон эмне? Таам айланып ачылууда кызыгы, ташта калган бабалардын ысымы. Куусөөктөр да кыргыз нугун арттырат, ал сендеги кыргыз кандын тутуму. Кыйырдагы тарыхыңды биле жүр, кыргыз болсоң эсиң алып ушуну. Деген менен бүгүнкү күндө канчалык техникалык кубатка ээ болсок да, тегибизди териштирип, улуу наркты улай жүргөнүбүз оң. Жогоруда Кубан мырза баяндагандай, Америка, Франция, Россия сыяктуу чоң мамлекеттер өздөрүнүн тегин издеп, улуулукка жеткире албай жүрүшкөнү да бекеринен эместир. Демесе, кыргыздарга дымак болор, намыс болор, наркыбыз бекем болсун, улуу кыргыздар. Ушуну менен Кыргыз радиосунун нуска уктуруусу аяктады. Сиздер бүгүнкү уктуруубуздан кыргыз генетикасынын ачылыштары тууралуу экономика илиминин докторанты, Кыргызстан тарыхчылар ассоциациясынын мүчөсү, байыркы көчмөн цивилизациясы коомдук фондусунун төрагасы Кубан Чороев менен болгон маекти улантып уктуңуздар. Уктурууну даярдап жана алып барган редактору мен Гүлжамила Шакирова болдум.